Bu sizler görüp durgan sürettör Çüy oblusunun Isıgata rayonundagı Boz Barmak ayılında jalpı orto bilim beruu mektebinin kuruluşuna kapsula saluu iş çarasında tartılgan. Bir jarım jıl murda tagıragı 2023 jıldın may ayı. İş çara uçurunda ministerler kabinetinin törağası Akılbek Japaroftun 2023 jılı 204 mektep jana 49 balabakça kuruların aytkanın JMK'lar jar salışkan. Biz Bilim Beruu jana İlim Ministerliğine kat jönötüp 2023 jılı kança bilim beruu mekemesinin kuruluşu bütkörülgöndügü tuuralu suradık. Bilim Beruu Ministerliği 2023 jılı 204 mekteptin orduna 105 mektep al eme 49 balabakçanın orduna 9 balabakçanın kuruluşu ayaktagan degen жоопту берди. Demek 2023 jılı Akılbek Mırza el aldında jön эле айта салган турбайбы деген ой көрүүчүлөрдө пайда болушу толук мүмкүн. Ananda Ministerler Kabinetinin törağası üstübüzdögü jılı mektep mugalimderin notebook menen kamsız kılı boyunca malımat bergen. 70 000 notebook alıp beriniz, biz mugalimderge alıp beribiz. Sadır Nur Hoca işte koldu otat, azır akça usta karab atabız. Mugalimderge imne gerek bolsa, barın alıp berigö biz dayarız. Birok bizim baldarımızın bilim jağın, sapatın sizler söz süstürdü, örkündötüp, götürüp erişinizler gerekti. Бул билдирүү улуттук телеканалдын баракчасына 2024 жылдын 7 мартында жарыяланып жатат. Өзүңүздөр көрүп болгондой, министрлер кабинетинин төрагасы ноутбуктарга деген каражатты караштырып жатканын билдирүүдө. Кызыгандан бир айдай мурун, тактап айтканда 2024 жылдын 14 февралында Билим берүү министринин орун басары Лира Самыгбаева Спутник агенттигинин маалымат борборунда өткөн брифингде азыр министрлер кабинети мугалимдер үчүн ноутбук сатып алууга 1,5 миллиард сом бөлдү. Апрель-май айларында мугалимдер техниканын биринчи партиясын алышат, калганы 1 сентябрда берилет деп билдирген. Анын айтымында апрель-май айларында техниканын биринчи партиясы келет, калганы 1 сентябрда берилет. 27 августта Лира Самыгбаева мугалимдердин ноутбуктарына деп бюджеттен бөлүнгөн каражат боюнча маалымат бергенде таптакыр башка сумма билдирди. 680 миллион сом каралып атат. Каралды, бөлүндү уже ноутбуктарды сатып алуу. Бир эң биринчи тапта бул STEM мугалим, физика, химия, биология, математика сабактарындагы сабактарын берген мугалимдерди камсыз кылуу. Ал ноутбуктар бекер берилет. Кызыгы, мугалимдерге ноутбуктар берилди деген маалыматты май айында дагы, жай айында дагы таптакыр уккан жокпуз. 26 августтагы маалымат жыйынында Билим берүү министринин дагы бир орун басары Муратбек Касымалиев 2024 жылдын сентябрь айынын башында мугалимдерге акысыз ноутбуктар берилерин жар салды. Сентябрдын башында берилет. Бул табигый илимдер багытында, STEM багытындагы математика, физика, химия, биология, информатика предметинен берген мугалимдерге акысыз таратылат. İçine biz жасаган жана айттым го, мектепте электрондук китептер жасалып жатат деп, ошол электрондук китептерди биз ноутбуктарга жазып беребиз, анан ар бир мугалимге таратабыз. 24 000 ноутбук сентябрдын башында берилет. Билим берүү министринин орун басары Лира Самыгбаева мурда 1,5 миллиард сом бөлүнгөнүн айтып, эми болсо өкмөттөн 680 миллион сом берилгенин билдирип жатканы жаңылыштыкпы же аткаминер айымыбыз жыл башында элди жалган маалымат менен алдап койду беле деген суроо пайда болууда.